Коом деген сени менен мен. Сен ак болсоң, мен ак болсом, коом да таза болот. Искак Раззаков. 1948-жыл. Балыкчы шаары салтанаттуу түрдө жаңы төшөлгөн темир жолуна келген алгачкы поездди тосуп алды. Ири объектинин ишке берилишинин урматына майрамдык иш чарада жергиликтүү тургундар, куруучулар жана Элдик комиссарлар кеңешинин төрагасы Исхак Раззаков катышат. Кичинекей тоолуу өлкөнүн жетекчиси жаңы темир жолунун жаралышына өзгөчө көңүл бурган. Курулуш иштери 8 жылдай жүрүп, согуш маалында да, өтө катаал шарттарда да токтогон эмес. Бул тоо капчыгайынын сейсмо кооптуу аймагында жол салуу өзгөчө тажрыйба эле. Курулуш иштеринде 10 миңдеген эмгекчилер катышкан. Мындай эрдикке аларды шыктандырып турган Кыргызстандын өкмөтүнүн башындагы Разаков эле.